Ошмунун клиникаларында боор алмаштыруу боюнча операцияларды жасоо пландалууда. Бул тууралуу окуу жайдан билдиришкен. Маалыматка ылайык, Ошмунун медициналык клиникасынын хирургия бөлүмүнүн башчысы профессор, врач-хирург-онколог Жанек Билеков баштаган окуу жайдын клиникасынын эл аралык медицина факультетинин окутуучуларынан жана медициналык кызматкерлеринен турган 10 адис Туркиядагы Инену университетинин Тургут Озал атындагы клиникасында боор алмаштыруу боюнча атайын окутуудан өтүп жатышат. Алар дүйнөдөгү боор алмаштыруу боюнча белгилүү дарыгер профессор Сезай Йылмаз баштаган дарыгерлер менен тажрыйба алмашууда. Клиника дүйнөдөгү акыркы үлгүдөгү медициналык жабдуулар, технологиялар менен жабдылган. 1800 орунга ылайыкташкан боорду алмаштыруу боюнча заманбап клиникада учурда биздин хирургдарыбыз иштеп окуп жатышат. Түрк профессорлору бизден дарыгерлерге болушунча өз билимдерин ачык айтып тажрыйба алууга мүмкүнчүлүк беришүүдө, деди Ошмунун медициналык клиникасынын директору Жазгүл Иметова. Өкмөттөр аралык келишимдин негизинде ишке ашып жаткан долбоор боюнча дарыгерлер 3 ай билимин өркүндөтүшөт. Мындай тажрыйба алмашууга алдыда дагы дарыгерлерди жөнөтүү күтүлүүдө. Долбоордун алкагында тажрыйба алмашуу аракеттеринин натыйжасында Ошмунун медициналык клиникасында жана курулуш иши жүрүп жаткан заманбап клиникада боор алмаштыруу сыяктуу оор операцияларды жасоо пландалууда. Ошмунун клиникалык базасында заманбап хирургиялык кызматты өнүктүрүү үчүн түзүлгөн долбоор боюнча 2023 жылдын август айында окуу жайдын медициналык клиникасынын директору Жазгүл Иметова Түркияга барып сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келген. Дарыгерлердин билим берүү сапары Кыргыз Республикасынын президенти, саламаттыкты сактоо министрлиги Ошмунун жетекчилиги колдоосу менен уюштурулууда.